Тоо сүйүктүү телегөрүүчүлөр, биз берүүбүздү түз эфирде улантып, жакшы бир маанай менен баштайбыз. Канат берген, калк берген, калк сыйлап алар бак берген, дагы бир кыргыздын кымбат булбулдары биздин асылдарыбыз, ардактуу меймандарыбыз келип орун тапты. Дал ушул ырыстуу меймандарыбыз менен тааныштыралы. Андан соң жагымдуу бир чыгармалар, кызыктуу маектер орун алат деген үмүтүбүз бар. Ооба, бүгүн бизде кадырлуу конокто Жалал Абад облустук Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын жалпы жамааты, демек, тааныштырып өтөлү алгач эле. Ооба. Жалал Абад облустук Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын директору Базарбай Мадоморов агайыбыз. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эл артисти, шаңкылдаган шайыр үндү эжекебиз Шахрат Талипова эжекебиз жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти комузчу агайыбыз Токтомурат Осмоналиев агай жана ошондой эле маданияттын мыкты кызматкери, президенттин ардак грамотасынын ээси Чынара Боронова эжекебиз бизде. Кутман таңыздар менен. Көргөнүңүзгө өтө кубанычтабыз. Куш келипсиздер. Маанайыңыздар жакшыбы? Жакшы эс алып турдуңуздарбы? Эми алгач мындай эркин микрофон берели. Жалпы эл журт менен амандашып, саламдашып алсаңыздар болот. Рахмат. Жалпы калай калпты? Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Сиздерге дайыма биз жакшылык каалайбыз. Сиздерге рахмат чакырганыңарга. Ушу эл журт менен учураштырып, каалоолорубузду айтып, ырларыбызды угузганыңарга. Ооба, сиздердин Жалал Абад жергесинен алыс болсо дагы атартып келип бергениңиздерге биринчиден ыраазычылык билдиребиз. Негизинен кыйналбай эле келип алдыңыздарбы? Эми жаштар Жалал Абад деген жер билесиздер, кыйла алыс турат. Ошого карабастан эрте менен эрте туруп, Оштук карай шашып, газды болсо басып, келип калдык ушу таңкыга конокко жетип калайлы деп. Тумандардан качып деп. Тумандардан качып. Негизи мен мындай азыр сиздердин баягы жүзүңүздөрдөгү жылмаюуну көрүп, сиздердеги бир кубатты, энергияны көрүп ушундай бир суроо жарылып атат да, Шахрат эжеке. Дагы деле мен жаштыгымда сизди көрүп чоңойдум. Сыналгылардан көрдүк, ырларыңызды угуп чоңойдук да. Анан дагы деле ушул жапчаш бойдоңуз да. Анан негизи чыгармачыл инсандар, ыр менен жашагандар, ыр менен жоорулушуп аралашкандар негизи жапчаш бойдон сакталабы? Кандай болот? Эми биздин ишибиз ошондой да. Ыр, ыр жашоомун кубанычы деп бекеринен айтылбайт да. Мен ушу бала кезимден баштап ушул ырда ырдап иштеп келе атам да. Ошон үчүн эми анын үстүнө мен азыр жаштардын арасында иштейм. Эң аксакалы, апасы мен. Бирок ошолорго окшошкум келет да, мындай өзүмдү түздөп. Анан эле менин курагымдагылар азыр менин классташтарым картайып, байбиче болуп, кемпир болуп калган алтымыштар. Мен болсо өзүмдү карап 18 жаш. Жакшынакай болуп, кой буларды уят кылбайын жаштарды. Жакшынакай болуп ушулардын катарында сылап сыйпап дегендей. Анан кийин ошентип жүрөмдү айнанайын. Ошондо өзүңдү өзүң карабасаң, карабасаң катың кетет дейт го садабай. Анан дагы эчке сиздин ар дайым күлүп, жылмайып, шайыр жүргөнүңүздү көрөбүз да. Бул дагы бир жаштыктын сыры болсо керек. Мындай да. Антип жүргөсөң болбойт да, ишиң да ошондой. Мисалы үчүн мен өзүмчө болгондо мүмкүн мындай ойлонуп кетип аткан болом. Бирок астыман эл чыкканда, адамдар чыкканда мындай жакшынакай болуп жылмайып мүмкүн учурашып калатырбыз. Ошол убакта адамдар чыкканда мындай жылмайып пайда болуш керек да. И учурашып коелу деп мындай күлүп жайнап. Ошондон да меники. Ай эми баягы чыгармачыл инсан болгондон соң баягы сөзсүз түрдө чыгармачылыкта жаңылууларды, өзгөрүүлөрдү кылууга дайым аракет жасап келесиздер да. Мына буюрса биздин дагы баягы кабарыбыз бар. Ошол жер жерлерде биздин аймактарда түштүктө борбордо буюрса мына чоң бир концерт беребиз деген жакшы бир ниеттер менен аракет көрүп атат экенсиздер. Буюрса биринчи концерт Жалал Абад шаарында өтүптүр э. Эми ошол концерт боюнча бир маалымат берип өтсөңүздөр, ушул тууралуу кеңири сөз кылсак агайлар. Эми бул концерт мынабу Токтосун Тыныбековдун филармония өтө чоң жамаат. Өзү Кыргызстанда 3 филармония болсо ошонун бирөөсү ушу Жалал Абадда турат. Анан чыгармачыл жамаат дагы аябай чоң, топ бир 10го жакын топ бар, оркестрибиз бар дегендей, жандуу эстрадалык топ, керний сурнайчылар, аккордеончулар, удулдар, бийчилер дегендей. Анан эми ушул бир жылда бир отчетту концерт катары элди кыдырып чыгышыбыз керек. Негизи пландаштырылат жылдын башында. Анан быйыл ошол жылдын башында ушул жаңы жылга жакын Жалал Абад жергесинде бердик. Анан ушул баштайлы деп Оштон баштап атабыз борбору деп.
Buyursa 20 Mart günü Ispay Adı Kadır adındaki Ulaştık Filarmonya'da boştum. Filarmonya'sında konsert bulup, çalıp elini çakırmak için şu Şakırı Ceviz, Kırız Elertisi, Arşıbek Bediyar Bağaz başlayan, Abdullah İmankulov diyen kudullar başlayan, ırçı biçiler 35-40'a yakın artist gelip konsert vermek için. Barısı gelişe de buyursa. Ağay, bu konsertte ayağında uzak uvaqt ayırdan sınırsızlar gerek. Joğurda özünüz aytkanda jamattağı çoğun bolğunduktan ağay. Ebe, albette bu biz bayağı jıl boyu dayardan ağızda konsertke, bayağı jön jürbeyiz. Biz neşi yüzü olğunduktan daima jağınlanıp, alda oğun konsertlere gelip, jağın çıkarmalar iştep, jağın ideyaların üstüne iştep, degende eski çıkarmalar iştep, onun Top durup bak konsert programlarında şu mayramlarga karata, bak tematikaya karata tüzeye üstü anan şol mönün konsertte çıkıp durastı. Baya aytatko talantın sırınsıyla, kırgızın ırınsıyla deyit. Ansanında baya sizlerin aspaptarınızlar menen gelip anan Katarınızda, arabızda baya el artistleri otursa baya ünün ukun geletken de. Alardın ırın ukun geletken boğulsa jürek kısımcı da yol tırat degen de. Irda degen tırasan mı? Irda perseğinizdir son bulmak. Bizler özüz oyuz doşal. Menemi mında alayın bozan. Dişte elde çıkıp koyun. Урматтуу калайык калкы чыгырып, ооба, кайрылып. Бизде жанды үй менен ырдайбыз, Куда каласа. Эми анча-мынча бар кишине аны эметпеш керек. Жанды үй менен көбүнчө биз филармония болгондуктан жанды үй менен ырдайбыз. Келип, 20-сы күнү Ырыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда чоң концерт Токтосун Тынбеков атындагы жамат жалпы концерт болот. Ошого мен элди чакырып кетем. Кечикпей, билеттерди алып, билеттер да сатылып атат. Бирок аз эле калды деп уктук, эртерээк келип алышсын. Мен суранам ошону. Жалпы элге мен эмнени ырдап берейин эми? Базаң. Токо. Жок эмен ырдайын, сагынычтырдайын биринчи. Токтосун сөзү, Токтосун Тынбековтук, обону кытайлык бир жашынакай оочу жигитке экен. Мен ошону ырдап берейин анда. Каалаңыздар.
Браво. Чоң рахмат. Атан көрүү жашты кез, э? Кандай жаш, э? Көдөндөн ырлар чыкты, небир укмуш дейт го. Сонун чыгармалар жаңырды. Эми баягы жуп кылбасак болбой калат эжеке. Кандай биз? Жуу менен ырдап берейин анда. Кайсын ырдайлы? Эстей жүрдүр байлы же? Нарындан салаң жазган салам катырдап берейин. Кеттик. Ууп калды. Не деген үн, не деген чыгарма. Сон кайра-кайра эле ырдатырын келет. Жашагым келип кетти. Негизинен эле ал биздин телекөрүүчүлөр дагы аябагындай ушундай үндөргө суусап, сагынып турган болуш керек. Бүгүн биздин студиябызга аябай сонун көркө бөлүп, жакшы бир чыгармаларды аткарып бергениңиздерге чындыгында ыраазычылык билдиребиз. Анан эжеке, негизинен сиз көбүнчө дайым ушундай шандуу ырларга басым жасайсыз. Мен өзү үнүмө мына шаңдуу ырлар жарашат да. Анан мындай мекен жөнүндө, ата эне жөнүндө, бала жөнүндө ырдап жүрөм аларды деле кошуп. Аларды эми башка жерде ырдайм да. Бирок басымдуу бөлүгү ошо. Басымдуу бөлүгү мына элге ушундайлар жагат да. Жашынакай ырларды башка эл ушундайды уккусу келет азырчы. Ал эми азыр эчке баягы убакыт өткөн сайын адамдын ошол ырга болгон табити деле баардык нерсеге мындай табит өзгөрөт экен да. Ал эми өзүңүздүн жүрөгүңүз азыркы убактарда мындай кандай ырларды ырдаганды санап турат? Эми эмне кылайын, эми эч ким картайгысы келбейт экен. Бирок жүрөк жаш. Дагы эле болсо ошо жанагы жаштар ырдаган ырдан ырдаган келет, бирок өзүңдүн возрастыңа туура келбеген үчүн мен анча ырдабайм, бирок эскертип ырдайм, мен жаш кездеги ырларым деп кээде ырдап кое берем. Ырдаш керек, элге жеткириш керек. Ал эми Чынара эжеке, сизге суроо узаталы бул жактан. Ал эми бул жак эжекеге суроо бербедикпи? Сизде кандай ырларга көбүнчө басым жасайсыз чыгармачылыгыңызда? Менде негизи
баягы жүрөктүн ырлары, анан кулактын ырлары деп бөлүп коёбуз биз жолдошум көз. Анан жүрөктүн ырлары деген бул мукамдуу, ыргактуу, жай стилиндеги ырлар. Анан мен учуру келгенде керектүү жерде ошол жай жүрөктүн ырлары керек болуп калган жерде ошол жүрөктүн ырлары. Ал эми шаңдуу ырларды баягы той топурда анан бир көңүлдү көтөргөн жакшы жерлерде кечелерде. Анан албетте концертте элдин дагы көңүлүн көтөрүш керек. Эже айткандай ошондой шаңдуу ырларды концерттерде ырдайбыз. Негизи эле баягы экөө тең мага жан дүйнөмө жакын эки. Бирок көбүнчө элдин маанайына карап кетебизчи э. Негизи мындай баягы тематикага карап бөлөбүз да. Негизи жалпы суроо салгым келип атат да. Анан баягы чыгармачыл инсансыздар, мына кадыр баркыңыздар бар, зоболоңуздар, бийик коомдо дегендейчи. Ошол мисалы ырга болгон табит ар бир адамда мындай кездеше бербеген бир касиет экен да. Ошол негизи ар бир адамда мындай чыгармачыл инсанда көкүрөк түйнөсүндө уюткуп болуп пайда болобу же аны кийин баягы чыгармачылык менен иштөө менен биргеликте жакшы бир эмгектин натыйжанын акыбетинен улам мындай ар бир чыгармачыл инсан пайда кылса болобу ырга болгон табитти, тандоону ушул боюнча мындай оюңуздар кандай? Азан айтып беребиз. Эми баягы бизде айтып калат, өзү 1% талант берилет, 99% эмгек деп айтылат да. Эми нарактан Кудайдан берген да талант болуш керек. Анан көбүнчө эмгек. Андай нашар өзү азыр кайсы курал келип калса да дагы эле жаштардан даже көбүрөөк эмгектенет. Чыгармачылык эмгек талап кылат. Окуш керек дегенде билим алыш керек. Күн сайын жаңыланып туруш керек жан дүйнөң. Элин табитине карап анан эми азыр баягы интернеттин заманы болуп калып мына биздин эл журттагы ырды уга билген адамдар болуш керек да. Чыгарманы уга билиш жан дүйнөсү менен туя билиш керек да. Анан интернетке кирип алып туруп баягы чет элдик башка биздин коомго туура келбеген биздин эмебизге кыргыздын менталитетине туура келбеген чарба муктарга бурулуп кетип биздин илгертен келген өзүбүздүн түпкү фольклорубуз таада салтыбызды унутуп ырларга көңүлбай кетип атат да. Анан ошон үчүн эмгек болуш керек. Ушул биздин чыгармаларды өтө мазмундуу баягы чыгармаларда кыргыздын кураттык музыкалары ошолорду уга билиш керек. Анан эми чыгармачыл инсандар ошо иштей билиш керек өзүнүн үстүнөн. Анан бирөөлөрдү копировать этип же болбосо баасы эми көрүптүр агымдар көрүп реперлер чыгып атат дегенде эми төкмакым дейин десең алар төкмакымга да окшобойт жөн эле турганын айта беришет экен баягындай ушундай агымдар пайда болуп атат. Эми эл өзү тандап бирге угат болуш керек деп ойлойм. Эми ушул эле суроону боюнча негизи Токтомурат агай сиздин да ой пикириңизди уккубуз келип атат. Мындай колуңузга комузду кармап турасыз, бизге деле эфирге келип калышат. Балким ушул мындай комузду көп черткен жаштарчы, анан ошондон ой пайда болот. Убакыт өткөн сайын ушул улуттук аспапка жаштардын дагы мындай кызыгуусу, каалоосу күчөп баратат окшойт. Элде өзү кыргыздын кайсы аспаптары бар өзүнүн массеналдый деп коет да мындай улуттук. Ошону кыргыздын комузу бар, кыяк бар, ооз комузу бар, чопо чору бар, чор дегендей кыргыздын улуттук аспабы болгон үчүн комузду көбүрөөк үйрөнүшүбүз керек кыргыздын жаштары. Ошон үчүн мен комузга көп басым жасап жашыман бери 7 жашыман бери биринчи классыман баштап комузду атаман үйрөнгөнмүн. Атам комузду аябай күйлөрдү аябай сонун черчип ошо биринчи классыман баштап окууну бүткүчө 11-де комуз үйрөнүп анан музыкалык окуу жайы бар Нияз абадта ошол жерге тапшырып ал жерде агайлардан билим алдым. Болуш Мадазимов агайыбыздан билим алдым. Жана Ош университетте музыкалык факультетте Садыбай Шапланов агайымдан билим алдым. Факирде Баяковтан билим алдым. Ошон үчүн комузду көбүнчө мен кызыкканым кыргыздын жаштары ушул комузду үйрөнсө экен дейм. Кыргыздын улуттук аспабын үйрөнсө анан ошондо анан кийин кыргыздын комузу кылымдар бою жашайт. Кыргызды таанытат. Чет мамлекетке барганда акерде үнүнө таанытат конкурска катышканда. Кыргыздын комузу менен же ырдаш керек же күбөлөш керек. Ошон үчүн кыргыздарды мен көп кызыктырып ырларды ойноп күйлөрдү ойноп ошентип көп окуучуларды тарбияладым.
Комиска ошончо жаштар кызыгып атат азыр. Ошо өткөрүш керек болуп атат. Кыргыз эл аспаптары, мына оркестрде ойноп атабыз. Ошол үчүн мен комиска кызыкканым, үйлөрдү аябай жакшы көрөм, ырларды жакшы көрөм. Ырды дагы жөн эле чертип ойноштун керек болбойт. Аны бардык кичинекей ыр болобу, эскир болобу, жаңыр болобу, комистун өзүнүн жолу менен ырга коздоп көп берип, көп жаңы талап кылат да, тери ойнош керек. Şiltep çertep ar kanday ıkpalar var. Uşancı komstu bardık büyülerde ırlarda oyna sokula çet mamlekettin ırlar da oyna sokula müzikalar da oyna sokula komuz güne. Şir sokula değil mi komuz? Komuz söz olsun da toka. Birinci yolu bizde orkestr canağı estradağa komuz koştup çıkan toka bizim Jalabat oblasında oldu. Arzekin ırların bana şu turgandar var ısırtap bana bir öz kalbay. Ирда анан токону комуз койноду ошо ырларын. Анан тиги аранжировкаларын жасатып туруп, комуз менен коштоп биринчи жолу Кыргызстанда мына ток ойноп чыккан ошол кошто ошону туурап кайта кийинки жаштар баштады. Биринчи жолу токо ошондоп коштоп биз чыкканбыз да, биз ырдап чыкканда калгандар кийин чыкты чынын айтканда. Агайыбыз үлгү болгон. Бул үлгү болду. Эми бул чертип аткан байкатасыңарбы? Мунуку муну ойноп аткан өзүнчө комузунда оркестр бар. Өзүнчө комузунда Yamaha жанагы ини сонгтердин бар бар. Бардык инструмент бар. Ичинде өзүнчө бул жок болсо биз кимди ойноп кете берет. Ошондо ойноп кете берет. А бул жок болсо бизге баягы жандоочу кийип аттырат деген сөз бар го жана. Ошол жандоочу болуп мына аккордеон, мына комуз жанында ушулар болсо, тебе койкоңдо ордайсың эле. Көңүлүм ток болот дейсиз. Көңүлүм ток болосо да. Мана мен азыр койкоңдодум го, э? Шанчын тогоно күч кылат дейли, э? Ыраазычылык билдиребиз. Чындыгында ар бириңиздердин Кыргызстандын дегиле маданиятына кошкон салымыңыздар ополтодой десек болот. Эми агайдан демек чыгарма сурагыңыз келип турат. Ооба, баягы бизден мурда көрүүчүлөрүбүздүн баягы ырга болгон баягы курсак ач дегендейчи. Андыктан азыр мындай алсак болобу? Күйлөнгөнүн немеде турат да комуз. Ошон үчүн чынар эжеңерди ырдатып анан алып турат айларга келип. Күйгөн күйлөп койгон көрдүңөрбү? Комуздун мини алып келди. Бүтү ошондой да. Чынар эжебизден баштайбыз андырды. Улатабыз эжеке. Эми азыр эле Токтом Мурат агайыбыз жөнүндө сөз болду. Бул агайыбыз комуз ойногондо мындай ырдагысы келбеген адамда ырдагысы келип кетет да. Ушунчалык жүрөгүң толкунданып ырдайсың. Анда эмесе азыр биздин Базарбай Разакулович Токтом Мурат Осмоналиев коштосун да анда сен 15 жаш тилең деген чыгарма. Oh,
Ay barakel, ne kadar yaşadınız. Önünüzü açıpıyorsun. Şeftin bari içesi. Bir gömül götürgün, şunday bir cağımdı, bir şedevr çağırmalarda uğu atkandan gen, şunday bir sorular payda olu atat da, Şahrecik'e. Uğu atalsaydı. Mümkün bolsa bayağı aytsanız, azırkı bayağı dıkkın tış, bayağı çağırmalardan jaralusundan giyin uşumday bir şedevr çağırmalar jaralav. Azır bayağı ırçılarında katmar göğüp ketpedi. Birok teleke karşı göpçülükü bayağı cengil müzikaga gönüşü aldı, yürünüşü aldı degen de hiç. Emi men aytatlem da oşo gönü aldı. Gönü alı anda da ırçı mesalar. Aların ünü jok, eştigesi jok. Sebebi kompüter bar da. Aranjiropka kılıp berip koyatken. Үйнен ошоғы туралап қойды ке мана, мен әлі өзім балам аражыропшы Марат Батырханов деп білем да. Бір көлдік бір қыз келген бір, ем азыр знамен перші олып қалды, айтпаймын. Ана айтпаймын, көп жыл болып қалды бір, 10 жылдан ашып кетті анам. Келуіле ұрдып атады бір қыз, ұрдып атқанда танасыздан шығып атады, үйні жоқ екен, ана кейін деп ұғып, өтіп кетіп қалды мына жаққа. Ана тегі қызырда ұрдап қойып кетті ұқшайды. Бір уақытта Марат ешке деп шықты, ана шыққан әмін не болды алам десем. Жаман жазап кеттім де, мен оны ұршығыш керек деді. Емі, ой, бұл қанты ұрдай тайланайынды деп, мен айма таңғалым да десем, екі үш күнден көресі бұл соң ұршы ол қылады деді. Көрсе, ара жақпасын жасап беріп тұрып, үйінен компьютерден жасап қойды екен. Ананы ош ұзамат, мені балам, аның басқан тұрған қолын мимикасын, монтуртайсың, мұндасың, оғызың монту ашасың да үйретіп, тақшалтып қойды. Күйін қарасам әлі... Үрші. Үзнаметтің шет мәмелекетте жүрет. Анан ұрды бұзуырда шаткен да. Бір қайрықтарын турамес, сөздерінде турамес айтып. Үшін ұрда шаты азырқы жаштаршы. Емі мен жаштарға айта тұрған күшуді емі. Қырғыздың өзінің нақта таза үйініменен. Қырғыздың ұрларын бұзбай, текісін бұзбай, анан кейген кейімдері дағы формалары. Қырғыздың жашынақай кейімдері бар, жаңында қап-қара, сап-қара кейімдерді кетшапта қойу, қошыларды кейбей, өз-өзінің соның топылары ұс бар, өз-өзінің соның шермелері ұс бар, аңдайлы болып көлешмасы дегендер бар бізді соп-соны, қошыларды кейіп, қырғыз сұрдап қойсын. Соның болады. Азыр башқаша болып қалды. Енді мен жаштарға жаман көрінбейін, жақсырап қарайын деп ештік айталмайды. Бірақ айта тұрған насатым ұшы, біз қырғыздың ну құрағындай талантын, костюмдарын, ұйларын ұғызушығыз керек. Ошо менен жашашығыз керек сада олай. Ошо біз айтып жатқан бағы ұрчылардың қатмарын тоқтату үшін дағы, же азайту үшін дағы біз бір башқаша бір қадамдарға баршығыз керек пе? Мысалы, лицензия сияқты нәрселерде кіргізіп, бағы чынығы үні бар, таланты бар адамдар, бағы ұрчылар лицензия алып, анан қалғандар лицензиясы жоқ әлі давай деген сияқты ұшы. Құт деген болшы да? Құт себет деп кеңеш болшы да, осы жерде біз жас болдық та, жас болып өттік, ошондо басқан тұрғаныбыз, бутубуз қишық емес пе? Эми кебетебиз кандай? Ошо ылайыктуубуз бурда үнүбүз жакшы болуп турган, кебетебиз жаман болуп турса албай койчу бизди. Эми кечээ күнү мен угуп калдым, тиги депутаттар ошону немеге жогорку кеңештегилердин сөзүн угуп калдым. Жанагы жалаңач чыккандар барго, жатсы жалаңач. Ошолорго тыюу салат экен, Куда кааласа. Эми ошол аткарылса экен, ошондой эле аткарылса сонун эле болмок. Ырларды дагы бузбай ырдашка, ар бир автордун өзүнүн сонун ырлары бар да. Ошентип кечээ ушундай угуп калдым да, ошол аткарылсын деп мен дагы ушундай тилек кылып атам ошо. Туура айтат эже, анан мен дагы кошумчалай кетейин. Ооба, ошол баягы бир лицензия керекпи? Чыныгы мукурак үнү бар талантуулардын тандоонун бир функциясын ойлоп чыгыш керек да, механизми менен. Ойлоп анан баягы фонограмманы жок кылып туруп, биринчи ошол үнү барларды эргеп алып туруп, сиз айткандай баягы лицензия берип, анан кийин ошолорго мүмкүнчүлүктү берип, мына значит бул адам үнү бар, ырдай алат деп туруп, анан баягы керектүү жерде фонограмма керек болуп калат, телевиденияга керек болуп калат, стадиондордо ошол мына бул ырчылыкка жарактуу бул болбойт дегендей, мына эже айткандай, сиз айткандай бир эмеге түшүшпөсөк болбойт да. Ато мына эже айткандай баары эле азыр мына
кооз кийинип алып, жасанып алып, баары эле ырчы болуп кетти. Башка кесиптегилер деле ырчы болуп кетти да. Баягы ырчылардын баркы кетип калды да ушунун мененчи. Баягы башка кесиптегилер деле ырдай алганы деле ырдай албаганы деле ырдап чыгып отуруп, анан кээ бир телевидениялар эми кечирип койсун эми. Көпчүлүк акча берсе эле чыгара беришет да, ушуга таң калабыз да. Ал эми ушундай нукурат, таланттуулар, үнү бар адамдарды барсаң акча сурашат экен да. Көмүскө да калып атат. Анан көмүскө да калганы бир дагы анан кадырма эмес кардыма айлайм деп анан барсаң, ырымды алып барсаң бир бий акча сураса аябай баягы духуң түшүп калат дагы. Кээде ушул кесипти таштап эле коеюнчу же менин ырымды бербесе деп тарынганда күндөрүбүз болуп калат да. Ошон үчүн сиз айткандай ийгерилиш керек негизичи таланттар. Анан текстин жатташпайт. Текстин жатышпайт, фонограмма ырдап атканда ооз туура эки башка кетип калат. Кошулуша албайт. Ошол фонограмманы жөндөй алышпагандар бар экен айланайын. Анан эле мынтип сен ким элең садага болгон деп мен сурап калам да, кээде телевидение болобу, чоң чоң концерттерде апе мен тааныбайсызбы, мен баланчайбы, баланчам дегенде жаман болом садаг болом, мен сени кечирип кой, мен тааныбайт экенмин деп кой эмне дейм. Өздөрүн бирди эптеп септеп фонограмма менен ырдап алып өздөрү муну асмандай көрүшөт. А биз 20-30 жылдан кийин азыр деле жөнөкөй болуп жүрөбүз да. Ооба, чындыгында улуу муундагыларды ар дайым көрөбүз, ошол эле калыбында жөнөкөй ар дайым мындай өздөрүндөгү бир жылуулукту, маданияттын мындай күзгүсү катары сактап калган десек болот да. Туура, жаштарда ушул сезим бар экен да, мени тааныйт, мен паланчайбычөмүн деген. Жаман көрүп уктум ошол мени. Сахнада мына иштегенибизге 40 жыл болоюн деп атса деле мени ким тааныйбы, тааныбайбы деп мындай этияттанып турабыз да. А жаштар болсо сразу эле мени эл тааныйт деп ушундай өзүн бийик сезген учурлары көп. Тааныбайсызбы деген мен жаш эле тааныбайм мен ушунда. Мисалы ошол жаштар менен баягы чыгармачыл инсандар болгондон соң баягы жүрөгүңүздөр сезимтал, баягы сезимдерге бай да ырларга бай дегендей, анан жаштар, жаш муундар менен концерттерде ошондой бир кечелерде жолугушуп калганда оюңуздар бир жерден чыгабы, дал келеби, же алар баягы заман талабы деп эле таптакыр башкача ойдобу, кандай? Меники дал келбей калат. Алар кызыктай болуп көрүнөт мага. Кийген кийимдер да жарашпайт чынын айтканда. Эми биз Шахра экөөбүз жалпы эле төртөөбүз тең союздун наны деген союз мезгилиндеги адамбыз да. Бизге ата энелерибиз тарбия берет эле улуу муундун астында жарышып сүйлөбө, угуп отур, анан кийин улуу муундагылардын айтканын жаса, ошолорго кызмат кыл деп. Азыркы жаштарды карап отурсаң барган жериңде мындай адеби дагы жок да, мындай адеп сактап тамак жегендин дагы өзүнүн адеби тарбиясы, этикасы болот эмеспи? Тамак жеп атканда адам негизи сүйлөбөш керек. Карап отурсаң жаштар кыйкырып аткан, бакырып күлүп аткан, ошол баягы бир жерге барганда дагы маданияттын адамдары биз элге үлгү болушубуз керек да, үлгү болушубуз керек. Биз бизди карап эл түздөнөт. Анан бир жерге барып алып биз тамак жеп атканда да өкүрүп бакырып сүйлөп мындай маданияттуу этиканы сактабасак ырчылар моундай экен анан деп аркабыздан билгизбей сөз болот да. Ошон үчүн маданияттын адамдары, мен жаштарга көбүнчө айтып коем, эми баягы жаман көрөбү, жакшы көрөбү, мен деле азыр жети неберенин чоң эне тай энесимин. Болсун болсун. Анан жаштар мындай болгула, уят, адеп сактап отургула деп коем. Эми аны түшүнгөнү түшүнөт, түшүнбөгөнү бул бизге акыл болуп атат дешим мүмкүн. Айта берет да деген. Эми биз айтпасак ким айтат? Туура, эң туура. Ооба. Айтат го. Ыргүүгө толтуралы жан дүйнө боштуктарындай сиздер ырдабасаңыздар азыр биз аябай кыйналабыз дегендейчи, убакыт үнөмдөп баары бириңиздерде мүмкүн болушунча ырдап калалы чыгарманы. Болду болду. Ана удобно элеби? Мен эми биринчи ошко музыкалык окуу жайга тапшырганда биринчи курс маанында ошо Кыргыз Республикасынын эл артисти болуш Мадасим агайым үйрөткөндө өзүнүн күлүүсүн ошону ойноп берип коеюн, акбакайдын күлүүсүн биринчи жолу ойноп мына. Жакшы болот. Жакшы.
Оп, бали, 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 бали. Сонун агай. Негиз азыркы мына коомдун, биздин элибиздин дегеле ошол атуулдардын, жарандардын концертке болгонда агымы кандай болуп атат, кабыл алуусу кандай болот, келүүсү, катышуусу кандай болуп атат. Анан эгерде аз боло турган болсо, биз ойлогон бир даражага алардын келишин, алардын санын кантип көбөйтө алабыз? Канткенде кандай иш аракеттерди көрүшүбүз керек? Эми суроону узаткым келип атат да баарыңыздаргачы. Эми жана мен айтып өтпөдүмбү? Биздин багы азыр интернеттин заманы дегендей, ушул элдин тайытын башка жака буруп жүрдү да көпчүлүк маалдарда. Анан эми баягы мына Шакыр эжебиз айткандай, улуу муундагы союздун нанын жегенде артисттер бар дегендей, угармандар бар дегендей, ошол өзүнүн баягы билим деңгээли жогору, кыргыздын каада салтын ырларын түшүнгөн адамдар бар. Эми бизге эмне дейбиз, баягы реклама кетип атат, соц тармактарында кетип атат. Анан эми баягы жарышып концерт койгондор да көп, конкуренция дегендей. Ошого карабастан биз эми канча 100 адам келсе дагы, 500 адам келсе дагы, ошо болгон дарамитибизди, болгон күчүбүздү жумшап, элдин ушул рухун көтөргөнгө, маанайын көтөргөнгө аракет кылабыз. Албетте баардыгын чакырабыз дегендей, баягындай эми кээ бир артист жамандап ойлобош керек, бир 4-5 ырчыны кошуп алып туруп келип эле концерт коюп кетип аткандарды көрүп жүрөбүз. Анан дегендей баягы кээ бир убакта баягы тааныш тууганын бир тамыры көп дегендей билеттерин таркатып берип туруп, акчасын топтоп алып туруп концерт коюп кеткендер бар дегендей. Анан эми биздин жамаатта жана айтып өттүм, 35-40 жакын артист келет. Ал жерде жанагы курулдарыбыз, ырчыларыбыз, коомчуларыбыз, бийчилерибиз ошондой чоң жамаат менен келип койгон концертти менимче баалап көрөт болуш керек деп ойлойм мен даже. Негизи өтө көп эмгек жумшалат да концерт үстүнөн. Эге ал ошончо жамаатты алып кетиштин өзү канча түйшүк, алардын коопсуздугу. Анан эми башка каражат чыгарчыларды айтпай эле коеюн. Бирок ошентсе дагы ушу элди биз тарбиялашыбыз керек да негизи. Ушу коомдун күйлөрүн укканга, кыргыздын элдин ырларын акталарын укканга тарбиялашыбыз керек. Жалаң эле жанагындай шоу концерттерди кое бербес да, ушу аралаштырып, арасында шоусу да бар, урулу да бар, күйлөрү да бар, ырлары да бар, бийлери да бар дегендей көп тармактуу кылып коюшубуз керек. Туура, негизи көпчүлүгү ушундай жакшы сапаттуу концертти баалабай калышат да. Себеп бар да, азыр агайымар айткандай, баягы 4-5 адам, 3-4 адам болуп эле концерт кое беришет го. Ошолордон көрөт дагы, анан кийин элдин табити бузулат да, баягы эле 3-4 келет дагы, ошондой концерт болот деп табити ошондон бузулат. Анан эми ойлоп атабыз биз, мына Шахра Талипова эжебиз, Арзыбек Бейдияров агайыбыз, куудулдарыбыз, мен деген эл артисттерибиз бар, Анарбай Райымканов деген эмгек сиңирген артистибиз, Токтомурат Осмоналиев, биздин филармонияда 2 эл артистибиз, 2 эмгек сиңирген көзгө басар агайларыбыз келет дегендей, жалгыз эле эмес, баягы керней сунайчыларыбыз келет дегендей. Эстрада ырчылары, бардык жанр бар да, кыскасы. Бардык жанр. Чындыгында бирде өткөндө 8 мартта мен бул жакта болдум. Бияктагы областтын жетекчилери чакырды эле, конок болуп кеттиңиз деп. 8 мартта аялдардын майрамы да. Анан ошондо концерт уюштуруп коюшуптур биякта. 4 күн концерт Гүлшайыр Садыбакасы уюштуруптур. Дагы 2 күн башка концерттер болду, 6 концертке катыштым. Бирок кемпирлер келди, абышкалар келди, эл ашлак. Эми буларга эмне керек? Буларга жандуу үй менен ырдаш керек. Ушундайга келишиптир. 89-дагы апа келди. Апа келип сахнада отуруп колун чаап, ушундай жандоочулар укмуш көп экен. Жандоочулары ошо күн туулган күнү болуп калган экен. Туулган күнүн ошол сахнадан өткөрүп кетти. Мен азыр айтат элем ушул экрандан. Ушул туулган күнү болобу, жанагындай бир майрамдар болсо келип биздин концерттен өткөрүп кетсе болот экен. Ал байбичеге биз жоолук салдык. Кадимки эле баягы ресторанда отургандай болуп кеттик. Сонун концерт өттү. Моундай кол чабуулар, элдин баары аны куттукташып, нары жактан дәүрөсүнүн туулган күнү болуп кетти бир убакта карасаң. Бизге жыргап болду, жандуу менен ырдасаң кыстырмайлар болот экен жанагындай. Жандоочулар келип кыстырып,
Эми аны мен мындай эле айтып атам, эми аны азыр консертант беле койсун, эми мындай каалоочулар болсо. Уруксат берсеңиз. Бирок бири-бири менен жакшы байланыш жок. Эстрадалар тамак жеп алып, жакшылар отуруп концерт көрүп келген. Анан байбишени ошол жерден куттукташты. Мен айтайын, ушундай бир жакшы концертти көрдүм мен биринчи жолу. Жакында эле биз дагы ички ушундай жан дүйнөдөгү бир концертке барып калдык, анан ошол жерден чындыгында байкадык да, элдин ушундай жан дүйнөдө концертке аябагандай суусап калганын. Аябагандай колдоп, кошо ырдап отурушту. Чындыгында башка концерттерде андай маанайды көрбөйсүн. Жан дүйнөдө ушундай кошо ырдап, кошо бийлеп, аябагандай колдошту да. Бийлеп татышты. Ооба, элдер. Ошол жерден кадимки деле жана апабыздын эмеси тою, эмеси юбилейим дейм, мындай туулган күн өтүп кетти ошол жерден. Биз ырдап атабыз. Эже айткандай жөн отурбастан гүл бере беришип, букет тапшырып кыйнашты деп. Ошол болду. Азаматсыз. Эми агай, сизден бир чыгарма угалы. Мен өзү баягы үнүм кичине айма болуп турат, ошо жумда дуэт ырдап коелу. Сонун болот анда. Эки жүрөк деген чыгарма бар, эми телегиңиздер тегиз болсун, ул куздан эгиз болсун дегендей. Эгиз жүрөк турду. Ашып ташып дегенде сиздин сезимдер козголуп кетти. Базарбай акеңер аккордеонду катырат да бул. Азыр жетекчи болуп алып кичине жалкоо болуп атат. Эки жака кетип баягы жетекчилик милдетин аткарып. Же болсо менин эң чоң аккордеонсум балам деп коем. Биринчи эле Жалбатка келгенде ушу Базарбай менен эрип сагылып мен казармандын сонун бир жээгинде концерт берип
Ошону таанышкан ошо менен чогуу иштеп келатам да ошо акча. Мен азыр эми директор болуп, ичине жалпы кол болот. Кол бошобой калат. Ооба. Карасы кандай ырдаган келет, а? Ооба, чындын аябагандай сонун. Чынармага эргип баратып, кичине тексттен дагы кайып кеттик эми. Фильтрле болуп коесуңдар. Мына 20 март күнү эми Ош шаарында концертиңиздер болот. Андан кийин концерттик тур кайсыл жакта болот ага? Бизде аябай мына майрамда иш көп да. Баягы 20 күнү бул жерде болсо 21 күнү уже Жалал Абад областынын центринде концерт номерлери тартылыш керек, кыздар уздаш керек. Андан эле 22 күнү Баткен областынын кыздары менен Жалал Абад областынын сармердени бар жигиттерин. Анда артисттер салып алып туруп бул жакка кетебиз Баткенге. Андан келип туруп анан кийин тиги биздин эме конкурстар болот да оркестрлердин. Ага даярдан анан Бишкекке барыш керек дегендей. Андан кийин да чыгармачылык концерттер бар. Чоң-чоң концерттерибиз көп да. Анан күзгө баягы күчтүү деп туруп туруп Бишкек шаарына Бойсок деген пландар бар. Ойлогон ойду жылдар эле кыстаган турмуш жыйынтыгы пандемия болуп. Финанс тартыштыгы болуп эми буйруса быйыл ишке ашат деген ойлойбуз. Агай ушинтип айтып отурсаңыз мен ойлонуп калбадымбы? Күндө майрам, күндө той болсо, анан турмуш тиричилик бар, жумуш бар, концерт бар, ар жака чуркап жүрүп анан чачылып кетпейсиздерби деген бир суроону бергим келип атат да силер. Канча жетишесиздер, канча убакыт бөлөсүздөр? Ишибиз да. Ишибиз аябай азыр дагы эртең менен уктаган жокпуз да биз. Кой кечигип калбайлы ошо. Мен айтып атпайм, жолдо керек сүйлөшүп келет, анан чыгармачыл адамдар кемчөнү тойрак кулдоп чыгабыз. Элдин баары уктап алса таң алып беште туруп алып кетебиз. Эл турганда биз ырдап турайлык деп маанайын көтөрөйлүк деп. Ошондой болуп анан эл журттан да кээде чыгып калабыз. Тиги былай айткандай жамандык жакшылыктарга бара албай калабыз. Күндүгү абабыздын жылдыгы болот, аяка бара албай калабыз, жака кетебиз бир тууган абам. Себеби иш деген иш экен, биздин жеген наныбыз да биякта да кылышыбыз керек дегендей. Ошондой моменттер болгон. Ошо баягы чыдап чыгармачылыкка, баягы искусство ты будь жертв деп атып атасыз да. Ооба. Ошондо баардыгын кээ бир нерселерди курмандыкка чалыш керек. Чалышка туура келип калат да. Эми биз мамлекеттик ишканада иштеп аткандан кийин алган айлыгыбызды актап, талантыбыз даяр товар да, аны сата да билишибиз керек да, өткөрө билипчи. Анан биринчи планга кээде чыгармачылыкты, ишти коюп туруп, семьябыз, үй бүлөбүз экинчи планга калып калат да биздин үй бүлөдө. Анан көпчүлүк жаштар ойлошот, а улуу муундагылар үй бүлөсүн жайлап, уул кызын чоңойтуп, жайлап койгондон кийин уздарын коюп коюп туруп, бул жакта иштеп, тиякта иштеп. Барына азыр деле колу бошойт. Дагы деле. Азыр балдарды үйлөп жайлап койдумбу? Кыздарды барып ордолгон, эми неберелер. Ошону айтайын деген баягы жаштар ойлошот да эже. Булар улуу муундагылар балдарын үйлөп жайлап койгон, булардын жумушу жок дешет да. Биз вовремя ишке келсек, жок андай эмес. Ал адамдын жоопкерчилигинен. Биз деле алардай жаш болгонбуз, балдарыбыз жаш кезинде үйгө камап коюп иштегенбиз. Ал баягы үйлөп жайлап иши бүттү дегенден эмес, адамдын баягы жоопкерчилигинен болот да. Чоң рахмат. Сиздерге аябагына чоң ыраазычылык билдиребиз. Атарытып да ушул Жалалат жергесинен эрте эле бизге келип бергениңиздерге. Сиздер менен дагы да болсо маек куруп, жагымдуу үнүңүздөрдү угуп, ырдап толкугубуз келип атат. Бирок убакыт деген убакыт экен бизге, убакыт чен эле. Андыктан негизи сөзүңөргө, ырыңарга чындап тойбой калдык. Биздин көрөрмандар дагы баягы суусап тойбой калды. Буюрса кайрадан сиздер менен дал ушул жерде жолугушабыз деген жакшы бир тилектерибиз орундалат деп үмүттөнөбүз. Эми соңунда баарыңыздарга эркин микрофон, эл журтка, жакындарга кайрылып өтсөңүздөр болот. Эми мен ушул жаматка, ушул телевидениянын кызматкерлерине чоң рахмат айтам айнанайындар. Келаткан мына Нооруз майрамыңар кут болсун, ден соолук болсун, жакшылык тап келсин. Жалпы элге айткым келет, биздин өлкөбүздө жакшылык болсун, токчулук болсун. Эң негизгиси ынтымактуулугу, бири бирибизди сыйлашып, бири бирибизди урматтап анан бай өлкөлөргө кошулалы, ошону каалайм айланай. Рахмат эжеке. Эмне дейбиз, заман алтындай заман болсун, алтын башы заман болсун. Негизи дүйнөдө кыргыз элинде тынчтык болсун, заман согуш болбосун дегенде анан бай мамлекеттерден бололу. Анан ушу 20 күнү концерттен күтөбүз, 20 март күнү. Буюрса. Агай келиңиз. Сизге эми чоң рахмат, бизди чакырып, ушинтип элге көрсөтүп. Биринчиден силерге чын денсоолук, узун өмүр каалайбыз. Ушул чыгармачылык жамаатыңыздарга дагы көп көп ийгиликтер болсун.
Kırgız eliniz aman bolsun, kırgız memleketimiz önüp ötsün, tokçuluk, barçılık, molçuluk bolsun. Rahmat, Çınar ejike. Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин, заманыбыз тынч болсун, кырманыбыз данга, куроос малга, дасторконубуз нанга толсун, нан болсо ырда болот дегендей, заманыбыз тынч болуп 20 март күнү 18:00 Ош областык Рыспай Абдыкадыров атындагы филармонияда Жалабат областык Токтосун Тыныбеков атындагы филармониянын жалпы жамааты сиздерди күтөт. Чоң концертибизге келип көңүл ачып кетиңиздер. Рахмат. Сиздерге дагы бекем ден соолук, узун өмүр тилейбиз. Ылайым бардык тилектерди кудрет кабыл кылсын. Эң башкысы байга алтын үнүңөр өчпөстөн жүрөгүңүздөрдө эч убакта бырыш болбосун. Өмүрүңүздөр узак болсун. Буйурса, көрүшөбүз, жакшы күндөрдө. Телекөрүүчүлөргө дагы айтып өтөбүз. Биз болсо түз эфирибизди улантабыз, андан соң кайрадан кезигебиз.